саламатсыңарбы балдар Бүгін сілерменен 8-інші кластың физика сабагын окуп үйрөнүүгө теле кезектеги баштайыз. Бүгін бүгүнкү сауақтың темасын жазып алсаңар Вакуумдағы электр тогу бүгүнкү сауақтың жүрүшүндө вакуум термоэлектрондық эмиссия жөнінді түшүнүктөрдү аласыңар вакуумда электр тогын кантип алаты экенбиз ал жөнүндө маалыматтарды аласыңар вакуумда электр тогун ала турган диод жана триод деген куралдар менен таанышасыңар вакуумдук диодтун бир жактуу өткөрүмдүүлүгү жөнүндөгү маалымат аласыңар электрон нур түтүгү менен таанышып алардын иштеши жөнүндө маалымат аласыңар биз өткөн сабакта силер менен газдардагы электр тогу жөнүндө өткөнбүз газдар кадимки шартта электр жактан нейтралдуу болуп электр тогун өткөрбөйт деп качан гана газдар иондошкондо электр тогун өткөрөт деп газдар иондошкондо оң жана терс заряддалган бөлүкчөлөрдүн кыймылынан электр тогу пайда болот дегенбиз эми бүгүн вакуумдагы электр тогу вакуум жөнүндө түшүнүк алалы балдар вакуум деген эмне газдын молекулаларын жарык менен жарыктандырганда электр тогун жибергенде жана альфа бөлүкчөсү менен бомбалоодо газдын молекулалары иондошуп электр тогун өткөрөт дегенбиз эми вакуум деген эмне идиштеги газды сордура баштасак газдын тыгыздыгы азайып азайып отырып, өтө сейрек абалга жеткенде вакуум түзүлөт экен демек вакуум дегенибиз жасалма жол менен түзүлгөн абасыз мейкиндик экен мисалы айнек баллондун ичиндеги газды насос аркылуу сордуруп алсак анда газдын тыгыздыгы азайып отуруп өтө сейрек болуп калган учурда вакуум түзүлөт башкача айтканда абасыз мейкиндикти вакуум деп айтат экенбиз биз айтканбыз балдар электр тогу зарядталған бөлікшілердің ирээттелген бағытталған кыймылы деп вакуумда бөлүкчөлөр молекулалар жоқ болсо анда электр тоғы кантип пайда болот деген суроо туулат Вакуумдағы электр тогун алғашқы жолы Америкалық ойлоп табуучу томас альва Эдисондың тажрыйбасынын негізінде вакуумдағы электр тоғы алынған. Сілер Эдисондың сүретін көрүп атасыңар Америкалық ойлоп табуучу эдисон термоэлектрондук эмиссия кубулушун 1883 жылы ачкан экен ал тажрыйбасында вакуумдуу идишти алып башкача айтканда абасыз мейкиндик түзүлгөн айнек идишти алып анын ичине эки металл пластинкасын жайгаштырып ага электрометрди туташтырган мына ушул эки пластинканын бирин ысыткан учурда Пластинка эки пластинканы пластинканы пластинканын ортосунда электр тогунун бар экендигин электрометр аркылуу көргөн кантип электр тогу пайда болот бир пластинканы ысыткан учурда пластинкадагы электрондор пластинканын бетинен учуп чыгып электрондук булутту пайда кылып ал булуттар пластинканын тегерегин қаптап калат мына ошол электрондук булуттар аны биз бууланган сууга окшоштурсак болот экен эгерде биз сууну кайнатсак кайнаган суудан буу чыккан сыяктуу ысытылган металдың бетинен электрондор чыгып металдын бетин каптап калат экен буларды биз электрондук булут дейбиз мына ошол электрондук булут муздак пластинканы көздөй жылып электр тогун пайда кылат экен ысытылган бетинен электрондордун учуп чыгышын термоэлектрондық эмиссия кубулушу деп да атайт екенбіз мына ушул термоэлектрондук эмиссия кубулушун Эдисон ашқан екен. металды ысытсақ, металдың бетіндегі электрондор металдың сырткы бетіне учуп шығып электрондук булутту пайда кылат екен Бұл кубулушту термоэлектрондық эмиссия кубулушу деп да атаймыз металл ысыған учурда электрондор чоң кинетикалык энергияға ээ болот дагы ал энергиянын эсебинен металдын бетінен учуп чыгат экен мына ошол учурда кинетикалық энергиясы чыгуу жумушунан чоң болгондо электрондық булут пайда болып, металдын бетін электрондор курчап калат экен муну биз термоэлектрондук эмиссия кубулушу дейт экенбиз мына ушул термоэлектрондук эмиссия кубулушунун негизинде вакуумда электр тогу алынат экен электрондук эмиссиянын башка дагы түрлөрү бар термоэлектрондук эмиссия дегенибиз ысытылган металдын бетинен электрондордун учуп чыгышы жана ошондой эле электрдик эмиссия деген да де бар экен качан өткөргүч аркылуу электр тогун өткөргөндө өткөргүч ысып чыгып ысыган өткөргүчтүн бетинен электрондор учуп чыккан учурда электрдик эмиссия пайда болот экен жана ошондой эле кээ бир металдардын бетин жарык менен жарыктандырган учурда ал металдын бетинен электрондордун учуп чыгышы фотоэлектрондук эмиссия деп аталат экен вакуумдагы электр тогу кантип пайда болот айнек баллонду алып ал айнек баллондун ичине өткөргүчтү каңдап өткөргүчтү ысыткан учурда өткөргүчтүн бетинен электрондор учуп чыгып электрондук булутту пайда кылат дедик эми ошол айнек баллондун ичине экинчи электродду жайгаштырып ал электродду токтун булагынын оң уюлуна туташтырсак анда өткөргүчтөн учуп чыккан электрондор ток булагынын оң уюлуна туташтырылган электродду көздөй кыймылга келип электр тогун пайда кылат экен демек балдар вакуумда электр тогу электрондордун кыймылынан пайда болот экен ал электрондор ысыган өткөргүчтөн учуп чыгат экен эгерде баллондун ичине дагы бир электродду жайгаштырсак ысыган электрондор мустак электродду көстөй кыймылга келип вакуумда электр тогу алынат экен эми мына ушул вакуумдагы электр тогун диоддон алсак болот экен вакуумдук диод дегенибиз ичинде эки электроду бар айнек лампа вакуумдук диод деп аталат мынакей бул айнек лампа айнек лампанын ичиндеги абасы сордурулган болот ага каңдап жайгаштырабыз кызытма зымдын сыртынан катод айнек баллондун экинчи учуна анод деген электродду жайгаштырабыз дагы аларды токтун булагына туташтырабыз лампанын ичиндеги электроддор катод жана анод деп аталат экен мына ушул 2 электроды бар вакуумдық лампа вакуумдық диод деп аталат екен. Егерде біз анодты ток бұлағының оң ұйылына, ал эми ток бұлағының терс ұйылына туташтыра тұрған болсақ, анда электр чынжыры туюкталып ток аноддон катодду көздөй агат экен дагы экөөнүн ортосунда чыңалуу пайда болот екен. 1000 градус цельсийден 2000 градус цельсийге чейін ысыған катоддон электрондор учуп чыгат дагы ал учуп чыккан электрондор анодду көздөй кыймылдап электр тогун пайда кылат демек вакуумда электр тогун ала турган курал бул вакуумдук диод деп аталат экен вакуумдук түз деген эмне биз айттык вакуумдук диод эки электродтон турган лампа деп катод жана аноддон турат бул учурда түз кызытуу деген эмне эгерде кызытма зымды ысыта турган болсок же болбосо токко сая турган болсок анда өткөргүчтөн электрондор учуп чыгат дагы электрондор анодду көздөй агат бул учурда өткөргүчтөн бөлүнүп чыккан электрондордун саны аз болот дагы токтун күчү дагы аз болот экен мынакей бул вакуумдук диодтың сырткы көрүнүшү эми эки электроду бар айнек лампа диод дедик Сілер көріп атасыңар қызытма зым кызытма зымдын сыртынан дагы бир өткөргүч бұл. Катодты жайгаштырабыз катодты жайғаштырған учурда ұшып жыққан электрондордың саны көп болоттағы ал электрондор анодду көздөй көбүрөөк ағып ортосунда чоң чыңалу жол босы, чоң электр тогы пайда болот Анодты ток булагынын оң ұйылына, катодду ток булагынын терс уюлуна туташтырсак катод менен аноддун ортосунда электр тогу пайда болот эгерде тескерисинче анодду ток булагынын терс уюлуна ал эми оң уюлуна туташтырсак анда диод аркылуу электр тогу өтпөйт бул учурда тескери өтүү болот экен балдар вакуумдук диоддо электр тогу өтүш үчүн анодду ток булагынын оң уюлуна ал эми катодду терс уюлуна туташтырганда электр тогу өтөт экен бул учурда түз өтүү болот электр тогу аноддон катодду көстей. Ағаттағы электрондор катоддон анодду көстей агат экен себеби электрон терс заряддалган бөлүкчө ал эми анод ток булагынын оң ұйылына акандыктан терс заряд менен оң заряддын тартышуусунан электрондор анодду көздөй ағып, электр тогу пайда болот түз өтүү болот балдар кыйыр кызытуу деген не. кызытма зымды токтун булагына туташтырсак электрондор шыққан учурда электрондордың саны аз болуп эгерде дағы қошымша, дағы дағы өткөргүчтү жайғастырсақ, анда бұл учурда электрондордың саны көп болот дагы анодду көздөй аккан электрондордун саны көп болгондо токтун күчү дагы ошончо чоң болот экен мына экөөнү салыштырып көргүлө түз кызытууда катод бир эле кызытма зымдан туруп атат ал эми кыйыр кызытууда кошумча дагы зым өткөргүчү кошулуп атат эми тескери өтүү деген өте эмне балдар эгерде анодду ток булагынын терс уюлуна ал эми оң уюлуна туташтырсак анда ток өтпөйт экен себеби терс заряд менен электрондағы терс заряд болот дагы экөө түртүшүп электр тогу өтпөйт мына бул учурда тескери өтүү деп аталат экен эми балдар вакуумдук диодтың вольт ампердик мүнөздөмөсү кандай мына карагыла эгерде диодду диодго биз чыңалууну берген учурда чыңалуунун чоңоюшу менен токтун күчү дагы чоңоет ал эми балдар тескери өтүү болгон учурда анда ток өтпөйт экен вакуумдук диод бир жактуу гана өткөрүмдүүлүккө ээ болгондуктан өзгөрүлмөлүү токту турактуу токко өзгөртүп түзүү үчүн колдонулат андан сырткары балдар вакуумда электр тогун ала турган курал болот бул аноддон катоддон жана сеткадан турат кызытма зым анан анын сыртынан катод жана анод болот дагы үчүнчү электрод сетка болот экен үч электродду электрондук лампа вакуумдук триод деп аталат вакуумдук триодду күчөткүч катары колдонууга болот эми балдар вакуумда электр тогун электрон нур түтүгүнөн алсак болот бул электрон нур түтүгү дагы айнек балон болот мунун бир бети экран болуп эсептелген айнек баллон айнек баллонго электрондук аткычты жайгаштырабыз аны токко сайган учурда бұл катод катары кызмат кылат дагы шыққан чыккан электрондор анодду көздөй кыймылга келишет булар эки аноддор аноддун ортосу көзөнөк болгон металл пластинкалар ал аркылуу электрондор өтөт аноддор болсо электрондорду тез кыймылга келтирет андан чыккан электрондор горизонталдуу жана вертикалдуу жайгашкан электроддор аркылуу өтүп экранга келип түшөт горизонталдуу жайгашкан электроддорду токтун булактарына оң жана терс уугуна туташтыра турган болсок учуп бараткан электрондор экрандын вертикалдуу бети боюнча жайгашат ал эми горизонталдуу жайгашкан электроддорго чыңалууну берген учурда экранга барган электрондор экрандын горизонталдуу бети боюнча жайгашылат экен мына ошол электроддор электрондорду башкарат экен ошондуктан башкаруучу электроддор дейт экенбиз мына буларды биз балдар электрон нур түтүгүн телевизорларда колдонот экенбиз мынакей электрондор барып экрандың бетіне барып жайгашып қалып атат демек бұл электрон нур түтіктерін біз биз каякта колдонобуз Электрондық, вакуумдық лампаны осциллографта колдонот экенбиз ошондой эле телевизорларда колдонот экенбиз телевизорлордун киноскоптору электрон нур түтүгү экен электрон нур түтүгү Бұл вакуумдық құрал екен мына вакуумда электр тогын алыш үчүн вакуумдук электрон нур түтүктөрү колдонулат экен эми диодто электрон анодго 8 мегаметр метр секунд ылдамдык менен келіп жетет аноддук чыңалууну тапкыла деген мисалды иштейли балдар берилди анодко электрон Б барабар 8 мегаметр секунд ылдамдык менен жететкен. Аны биз 8 көбөйтүлгөн 10дун 6-чы даражасындагы метр секунда деп алсак, электрондун массасы 9,10дон 1 көбөйтү 10 -31-чи даражасындагы килограммга барабар. Электрондун заряды 1,10дон 6 көбөйтү 10дун -19-чу кулон. У барабар суроо анодтук чыңалууну табуу керек муну чыгаруу үчүн у барабар а бөлүнгөн qу деген чыңалуунун формуласын жазып алабыз мына ушул формуладагы q заряд биздин учурда анын ордуна э электрон алынып аткандыктан у барабар а бөлүнгөн э деп жазып алабыз мындан аны тапсак а барабар э көбөйтүлгөн у деген формула чыгат муну чыгаруу у барабар а бөлүнгөн э деген формуладан аны тапканда а барабар э көбөйтүлгөн у деген формулага коюп чыгарабыз мына ушул учурда а электрондун аткарган жумушу кинетикалык энергиясына жараша болот кинетикалык энергиясы мв квадрат бөлүнгөн экиге барабар анда эу барабар мв квадрат бөлүнгөн эки уну тапсак у барабар мv квадрат бөлүнгөн эки э деген формула чыгат мына ушул формулага коюп эсептөөнү жүргүзөбүз анда U бара бар. M электронның массасы 9 бүтін 10-дон 10-дон минус 31-інші дәрежасында килограмм. Көбөйті 8 мегаметр секунданың квадраты 64 көбөйті 10-дон 12-інші дәрежасындағы метр квадрат бөлінгін секунда квадрат. Бөлі 2 көбөйті электронның заряды 1 бүтін 10-дон 6 көбөйті 10-дон минус 19-інші дәрежасындағы кулон. 182 вольт шықты балдар килограмм менен метр бөлүнгөн секунда квадрат ньютонду берет ньютонду метрге көбөйтсөк жол, жол бөлүнгөн кулон вольтту берет демек чыңалуу у барабар 182 сексен вольт экен эми электрон нурлары қандай касиетке ээ нерсенин бетине келип түшүп аны ысытат экен электрон нурлары муну биз электрдик каңдоодо қалуды колдонобуз ошондой эле электрон нурларын тез токтотууда ренген нурлары пайда болот андан кийин экрандын бетине келип түшүп люминафорлордо жарыктанууну пайда кылат экен ошондой эле электрон нур түтүгүнө магнитти алып келсек электрон нуру магниттик талаанын таасиринен кыйшаят экен бул электрон нурларынын негизги касиеттери экен балдар эми төмөнкү суроого жооп берели вакуумдагы электр тогу бул эмнелерден иреттелген кыймылы а электрондордун б протондордун б көзөнөкчөлөрдүн г оң иондордун деген кайсынысы туура жооп болот вакуумдагы электр тогу бул электрондордун иреттелген кыймылы экен андан кийинки суроо термоэлектрондук эмиссия кубулушу деген эмне ысытылған металдын бетінен электрондордун учуп шығышы, суюктуктун үстін күбетінен электрондордун учуп шығышы, жарықтың аракетінен электрондордун учуп чыгышы начар аракеттешкен газ молекулаларынан электрондордун учуп шығышы, деген жооптордун қайсынысы туура Термоэлектрондық эмиссия кубулушу деген Бұл ысытылған металдын бетінен электрондордун учуп чыгышы деген асы тура анда эмесе бүгүнкү сабагыбызды тұқтайлы. Бүгін біз вакуум жөнінді түшүнүк алдық. вакуумда электр тогу электрондордың қимылынан пайда болуырын мисалдар арқылу көрдің өрбалдар. Вакуумдық диод жана триод электрон нұр түтігінің түзіліштері жаналардың техникада колдонулушу менен тааныштыңар электрон нұрларының қасиеттері жөнүндө маалыматтарды алдыңар мына ошентип биз балдар вакуумдагы электр тогу жөнүндө оқып үйрөндүк бүгүн силер менен балдар мына ушуну менен бүгүнкү сабагыбыз аягына чыкты көңүл бурганыңарга рахмат саламатта калгыла